Нерсени кылып атпаймынбы? Мен психолог. Жок, Э, мен кыйын айта, он психолог этпейм. Жок, мындай. Бир тайныктан сайын. Эй, эй, Санжар! Кошкоруп алдыңар бир жолу, элди Эй, кошкоруп эле. эй, Санжар! Эй, Санжар! Сен каяктан келдиң? Сен каяктан келдиң? Сен кайда келип кимди башкарып атасың? Эмне столду уруп атасың? А сен кимсиң өзү? Эй, эй, ону барып кадам жайыңда кыласың, уктуңбу? А? Сен өзүңчө бетте келип башкарам, айта аксакал, көк сакал отурат. Сен де президент болуп калдыңбы бүгүнкү күнү? Жок, ынтымакка келейин. Эй, сен кимсиң бетте? Ынтымакка келейин. Эй, эй, немеге алдырбайм? Сен отурмайсың. Сен кимсиң өзү? Жок, ынтымакка келейин. Сен кимсиң? Ынтымак болсо сен эмне колуңду уруп атасың бу жерге? А? Сен элди айтасың эми. Сен координатор, колуңдан келеби? Колуңдан келсе, жакшынан сүйлө элге. Сен 10 жыл Баткен областка, Кызыл Каяга координатор болуп атасың. Эл менен эмне сүйлөшө албай атасың? Эмне мана уруп атасың? Жок, сиздерге болсун деп Сен атам. кимсиң? Сен кимсиң? Айтып кой. Болсун дедимби мен? Эй, сен доогурунба өтүп, сенин бу жерде жетим балаң жок. Сенин жетим балаң жок бу жерде. Жок. Түшүндүңбү? Сиздерге эле болсун деп атам. Э, болгонусуң, жакшынан мамиле кыл эл менен. Майли, ачуу, кечиресиздер, ачуу. Э, ачуу бизде бар, сеникинен өчөт. Ачуучу, түшүндүңбү? Азыр бир таратып жаңылап алайын. Э, отурбай да тарат, таратыңды кызыктырбайт бизди. Жок, токтоңуздар. Кара, мени кара. Сен өзүң келип бузуп атасың, түшүндүңбү? Сен ошончалык деңгээлде ишенип сени жөнөтүп атса, сен элдин битте сөзүгө координатор кантип сени координатор кылып жөнөтүштү? Эгер сен ошончолук Жок. Э, бети как будто биз бунун алиги көзүнү карап жетим балага окшотуп ага мамиле кыласың, эй. Бул жерде депутаттык балдар отурган жок, бүт грамотный адамдар отурат. Надо быть, сенден эм грамотный бар. Сен келип туруп бул жерде башкарып атасың. Сен онда кыл столду ургулап, көтүгө тепкилей турган бала эмессиң, түшүндүңбү? Сен барып үйүңдө отур. Айтып атам, кечиргиле деп атам, мен эмоцияга алынып алып. Эй, эмоциячы бизде сеникинен эки эсе, түшүндүңбү? Билип ал ошону. Кечирилбейт бул нерсең, түшүндүңбү? Бу жерде аттуу, баштуу, элге кызматыбыз өтүп жүргөн адамдарбыз. Эл тааный турган адамдар отурат бу жерде. Сен ояктан келип алып эртең столду башкарасың, эй, сен бул мен детдомдон келип отурган жок элдер. Эй, каерде отурасың? Сен элдин адамы болсоң, эл менен нормальный сүйлөп мамиле кылгын, түшүндүңбү? А? Бу жерде столду ургулап, аяк өйтө барып көтүнү тепкилеп, манандай кылып жүргөн сен ояктан келдиңби, түшүндүңбү? Эй, мана эртең столду ургулаба. Ургулаганы көтүгө тепкен менен тең болот, түшүндүңбү? Ошондой ойлоймун мен. Кечиресиздер деп атам. Жок, кечиресиздер деп атам, эмоцияга алынып алдым дедим. Сени өзү координатор кылып ким койгон? Сени. Ким койду сизди? Ким? Бишкектен чечилди. Согушка Бишкекте Чакыр ошол адамыңды онда. ким болду, а? Жок, Ана Садыр Жапаров президент болгон эл колго алып койдубу ошону? Сөздөрдү карагыла, ошондой болгула. Эй, onun аркасында канча канча адамдар сөздөрү сүйлөп атат. Бүгүн 19 стол коюп айтсың. Жок. Сен кепелик. Жок, мен сиздерге түшүндүрүп атсам, кайра эмне? Сен түшүндүрүп атканда биз башкача коюп коюп. Кечиресиздер, акалар, эмоцияга алынып алдым. Ким сайлаганын айтчы. Ким сайлады, ким койду, ошону айтың. Жок, ону менен сүйлөшөсүң. Сен аяктан ким сайлаганын айтып кой. Ким сайлады, ким ол фамилияны, кайсы адам Сени сайлады? ошончолук текшербей койгон мен где-то ошибка бар. Сен ошончолук битте адамдын сөзүн көтөрө албай ушунчалыкка барып атасың, сен билбейм. Жок, сиздер эле адам эмес. Эй, балдар, мындай кылалы. Координатор диям. Өзүң сайла, болду, болду. Өзүң сайла, бар жок, өзүң сайла. Үйүңдө кылсаң кыргынын мында эл Биз ода согласен болдук. Эй, сени сыйлапчы, мана төрдүн төбөсүгө отургузуп, сени оозуңду угуп атат элчи. Келип алып эрте отуруп алып төрдүн төбөсүнө столду ургулап атасың, эй. Сенчи, каерде ар жердин өзүнүнчү эстүү, акылдуу адамдары бар, ошону жакшылап мындай башыңа түйүп алгын. Сен ким болсоң анчы. Сен бүгүнкү күнүчү любой нерсени кылып кое турган, мана баланы алып барып түрмөгө тыга турган сен кимсиң? Ошого жооп берип кой. Тыгам дебейм. Сен уверен болуп атасың. Эртеге Түшүндүңбү? Кылмыш иш кылса деп атабыз. Кылмыш иш Кылмыш иш кыла турган болсо, буну эл колдобойт. Өзү Эртеге защита кылбаймын деп айттым мен. Өзүбүз коргоп алабыз, защитаны баш көтөрүп алабыз, түшүрөп өзүбүз билебиз. Түшүндүңбү? Сени защитаң кереги жок. Эл өзү колдоп алат. Тыкса тыгып алат, көтөрсө көтөрүп алат. Сен ондай сүйлөгөн жок, акың жок. Түрмөгө тыга турган сен эч ким эмессиң, түшүндүңбү? Азыр саясатта ар кандай интрига эмелер чыгып кетет, ошону Ошону алдыны алып, мана бая барса, сен Садырга каршы деп туруп неме видео тартып салат. Манеттеги элдин бардыгы Садыр деп туруп атат. Ошону жакшы түшүнүп ал, башыңа куюп. Ояка штабка ошентип жеткирип атасыңар. Манабы элдин бардыгы Садыр үчүн жанын берип ыйлап аткан адамдар бүгүнкү күн экен. Каршы, мына Садырга каршы чыгып атат деп мага көрсөтүп атат. Сен тартып атасың. Кандай бетиң жок, уят жок. Ким каршы экен Садырга каршы? Ким каршы экен? Айтчы. Силерчи баягы Аздаканы менен сүдүрөп кеттиңиздер. Эч ким эч кимди сүдүрөгөн жок. Эч ким эч кимди сүдүрөгөн жок. Мына кыз көрсөтүп атат бардыгын. Ошонун алдын алып, биз видеого эле тартып. Сен өзү кимсиң, сен өзү? Сен кимсиң өзү? Эй? Бу ким өзү бу? Ким бул? Башы тааныбайм. Беш колдо барып. Ошону биз баарыбыз биригишибиз керек. Бирикпей неме кылып атат анан? Неме кылып атат бирикпей? Эгер акеге ишенсеңиздер, ушу келишип алсын акырын. Бирикпей неме кылып атабыз? Ошого жооп берсең. Бирикпей, ошо эл бириккени үчүн шаар боюнча топтолуп, Садыр үчүн деп мага бир аптадан бери жүрүп атат. Садыр үчүн деп барып жүргөн балдар, түшүндүңбү? А? Туруп тур, туруп тур. Садыр Баткенге келгенде кана кимиң чыктың? Биз бар элек, Түнү күнү лозунгду чыгарып мен барганмын. Түшүндүңбү? Байракты көтөрүп шаардын атынан. Мен сени көргөн жокмун. Түшүндүңбү? Э? Дальше буягын укпайлы. Я мага өзүнчө ургулап да. Мен катын болсом анчы эркектен көрө кыскараак сүйлөшүп коем. Жарасы. Аялдар, чыгып туруңуздар, 5 минут. Аялдар, чыгып туруңуздар. Аялдар, чыгып тургула. Аялдар, чыгып туруңуздар. Видеого тартып алгыла, сүйлөгөн сөздүн мага жөнөтөсүңөр.